Кутмандуутаңыз менен ардактуу көрүүчүлөр, таңкы бештин көрүүчүлөрү, сиздер менен аш болсун рубрикасы. Бүгүн биздин каарманыбыз Улутоо чайканасынын аш болчусу Мира Эжекебиз. Бүгүн Мира Эжекебиз адеми деген салатты жасап бермекчибиз, андыктан биз менен чогулуңуздар деп өтүнөбүз. Келиңиз анда Мира Эже, учурашсаңыз дагы болот. Саламатсыздарбы? Биз бүгүн биздин чайканада көпчүлүк адамдардын заказылган салаты адемини даярдап беребиз. Ага, келиңиз анда. Адемини кантип баштайбыз деги эле? Адемини өзү өсүмдүк майы менен аралаштырабыз. Бул өзү как жеңил салат да. Ушу адеми деген салат эмнени билдирет экен? Адеми бул азыр эми көрөсүздөр. Мунун арасындагы жашылчалар өтө кызыл, жашыл, сары болуп кооз, ошондуктан аты дагы адеми деп аталган да. Келиңиз анда баштай берсек, сиз ага берсеңиз. Салатты баштасак анда биринчи основной продуктусу мына калемпирлерден, болгар калемпирлеринен, болгар калемпиринен анан кооз болуш үчүн ар түрдүү цветтен кылып турайбыз. Азыр мен сизге көрсөтөйүн. Мындай соломка кылып турайбыз. Сиз дагы ошондон алып баштай бериңиз, бияка салып бериңиз. Мен эч айтсаңыз, бул жакта иштегениңизге канча болду? Негизи эле ушул кесипти канчадан бери аркалап келесиз? Бул жакта иштегениме 6 жыл болуп калды. Мурунда башка жакта иштеп келгем. Ошо азыр бул жак мага негизи эле жагат. Ошондуктан бул жакта иштеп калдым десем болот. Кесибим өзүмө жагат. Канча жылдан бери ушул кесипти аркалап келесиз? 10 жылдан ашып калды. 10 жылдан ашып калды. Буга перец, анан сырткары, уйдун эти кетет. Уйдун эти кетет. Азыр мен ушул уйдун этин турайын. Бышырып алабыз ушул. Бышкан уйдун эти, бул даяр уйдун эти. Муну дагы мындай соломка турайбыз. Эми тура эле кесатам береже, мени да карап туруңуз. Тура эле, тура эле. Кичине ич керек. Азагы помидор кошуп койсок болот, ичине сочныйраак болуш үчүн. Баягы адеми деп казак тилинен которгондо сулуу, кооз деген кооз сулуу деген да. Өзүңүздөр көрүп аткандай мынакей кооз болуп келатат. Эми моореки карнишон, кичинекей огурцу маринованный, ушундан кошобуз. Муну кандайынан? Тоже соломка кылып? Мен кичинекей кукуруз. Муну мындай кичине кыйгачынан, наискасынан мындайынан. Калыңыраак, калыңыраак. Булар эми баягы маринатталган да, кичине салатка мындай неме берип турат да, вкус берип турат да. Ошондой эле мындай мариновать этилген опята кооз карынынан да кошобуз кичине. Таңертең өзү биздин көрүүчүлөргө ушундай салаттарды жасагыла деп кеңеш бере аласызбы? Ооба, бул жеңил салат биринчиден. Мисалы калемпирлер өтө пайдалуу май менен. Анан дагы моундай көк пияздан кошуп койсок болот. Мындай кылып канчалык жашылча көп болсо ошончолук пайдалуу. Пайдалуу болот. Эми моундай яичный омлет деп коет, жумуртканын өзүнөн как блинчик сыяктуу жасалат. Ушудан дагы кошуп коебуз. Бул дагы жеңил. Завтракта омлет жешет го көбүнчө. Экиге бөлүп туруп эле. Ушу менен болуп калды салатыбыз. Даярбы? Даяр болуп калды. Толук оформлениясында болду. Бизге туз кошобузбу? Ооба, туз кошобуз. Тарелкасы. Туздан кошо алам. Туздан кошобуз.
специалы керек жок. Ооба. Жок, карамурч кошуп койсок болот. Кичине. Карамурчтан кошобуз. Анан кичине кычкыл бериш үчүн лимонный сок кошуп коелу. Лимонный соктун ордуна эгерде балким жок болуп калса эмне колдонсок? Лимон болсо деле болот. А, лимон өзүндө. Өзүндө эле сыгып койсо болот. Кайра жакшы болот. Анан өсүмдүк майы обычный эле растительный яг. Ошо менен болду салатыбыз даяр. Аралаштырабыз. Мынакей мындай кооз салат чыкты. Эмне салабыз? Мира Джекос даярдаган адемий салатыбыз даяр болду. Келиңиз анда Мира Джекос даамдап көрөлү, кандай болду экен. Келиңиз алыңыз. Мен алайын анда. Чындыгында өтө даамдуу болуп тур. Андыктан келиңиздер, сиздер дагы ошол адемий салатын үйдөн жасап көрсөңүздөр болот. Демек, буну үй шартында деле оңой эле жасаса болот, э? Оңой эле экен мына. Өтө даамдуу болуп тур.